5 жаштагы Тимур ВИЧ инфекциясы менен 10 жылдан бери күрөшүп келет. Ал өзүнүн ВИЧ статусу тууралуу биринчи жолу ачык айтып Азаттык медиасына маек берген. Тимур бул илдетке чалдыкканын 15 жашында капысынан билген. Алгач дарыгерлерге ишенбей 2 жылдай ооруканага кайрылган эмес. Ал вирусту кайдан жугузуп алганын эстей албайт. Деген менен ал дартка моюн сунбастан психологиялык тренингдерди өткөрүп бейтаптарды кабыл алат. Анын негизги максаты айлана чүйрөнү шыктандыруу. Мен деген белим өтө катты жаракат болуп, больница түшүп келгенде, мага эртеси күнү айтып калышты: "Тимур, сен деген инфекциондук клиникага барышың керексиң. Эмне дегенде, сенде деген походу там вирустар бардыр." Но кандай диагноз эми болгон айтканда эмес, мен ага көңүл бурган деп эмес болчу. Диагнозду койгон врач ал деген тынбастан издеп жүрүптүр да мен кантип менен байланышса болот деп. Акыры ошентип уюмдар аркылуу мени тауып, алар деген мага экспресс тестирование жүргүзүштү. Анан 1,5-2 жылдын ичинде дары ичпеген мен уже 2015 жылы болуп калды. Уже все, организм деген там вирус өтө катуу көбөйүп кеткенден, өтө катуу дайым ооруп жүрөм, вирустун нагрузкасы өтө катуу көп болуп калган организмде, мен сөзсүз түрдө учетко коюш керек деп айтышат. Аны ошентип ачып, мени учетко коюшту. Кыргызстанда 1 ноябрга карата ВИЧ инфекциясына кабылып, расмий каттоодон өткөндөрдүн саны 12039. Алардын 11344-ү Кыргызстандын жараны, анын ичинде оорусу СПИДке өткөн 1231 адам каттоодо турат. Дагы 695 чет элдик жаран республикалык СПИД борборунун тизмесинде ВИЧ катары катталган. 1 декабрь СПИДке каршы күрөшүүнүн дүйнөлүк күнү. Быйылкы жылдын эсебинен ВИЧ инфекциясына 819 адам чалдыгып, алардын 55% ооруну жыныстык жол аркылуу жуктуруп алганы такталган. Мындай көрсөткүч өлкөдө оорунун тез жайылып баратканынан кабар берет дешет адистер. Көпчүлүк учурда жарандар өз алдынча текшерүүдөн да өтүшпөйт. Былтыркы жылга салыштырмалуу, азыр статистика карала турган болсок, былтыркы жылга салыштырмалуу ВИЧ инфекциясынын официалдуу түрдө регистрация болгону көбөйдү. Бул жаңы чыккан учурлардын где-то 60% бул миграция менен. То есть биздин жарандар миграцияга көбүнчө эле Россия Федерациясына кетип, Россия Федерациясына барган кезде сөзсүз түрдө ВИЧ инфекция тестилөөдөн өтүп, алар бизге кайтып келип атышат. Келип бизден диспансер учетко туруп, анан дарыланууну алып атышат. Бул да жакшы нерсе, себеби дегенде бул оорунун өзгөчөлүгү, бул оорунун белгисин билбейт, бербейт. Жаңы мындай ошол инфекция кабылган мезгилде да только лабораториялык ыкма менен гана бул инфекцияны биз аныктасак болот. Дарыгерлер СПИДке чалдыккандардын арасында аялдардын басымдуу экенин белгилешет. ВИЧ көбүнесе жыныстык катнаш жана кан аркылуу колдонулган баңги ийнелеринен кош бойлуу энеден балага жугат. Бүгүнкү күндө ВИЧ инфекциясы менен күрөшүүгө медицинанын күчү жетиштүү. Аны антиретровирустук терапия дарылайт. Антиретровирустук терапия Кыргызстандын жарандары үчүн акысыз жүргүзүлөт. Эми мындай анализдеп көргөндө бул өсүү деп эсептелет, бирок ошол эле убакта өсүүнүн себептери деп айтууга төмөнкүлөрдү айтса болот. Себеби бул жерде биз ушундай элдин арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ВИЧке тестирлөөдөн өткүлө, өзүңөрдүн статусуңарды билип алгыла деп биз аябай катуу иш алып барган натыйжасында быйыл текшерүүлөр көп болду. ВИЧке өздөрү келип өз калоосу менен аябай текшерүүдөн активдүү өтүштү. Ошонун негизинде аныкталган, табылган жарандар көп болду. Биле кетсек, биринчи жолу 1981 жылы 5 июнда АКШ'нын ооруларга көзөмөл жүргүзүү борбору СПИД деген жаңы ооруну каттаган. Алгач 4G деп аталган адамдын иммундук жетишсиздигинин козгогучу бара-бара анын кабылдоосуна алып келери, аны менен ооруган адам акыры өмүрү менен кош айтышары аныкталганда гана Бириккен Улуттар Уюму ушул дартка карата каршы күрөшүү күнүн 7 жылдан кийин жарыялаган. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштова.